Башталбайт. Кандай кетем деген немесиң? Бүгүн областтык Барпы драма театрында өткөн Жалал Абад шаарынын мэринин балаты майрамында жалпы 500 балага жаңы жылдык белектер тапшырылды. Эки бөлүктө өткөн майрамдык салтанатка аз камсыз болгон, ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жана балдар үйүнүн тарбиялануучулары катышты. Аны менен бирге кааладагы алдыңкы окуучулары да чакырылган. Мен номер 21-Жолболду Болотов атындагы мектептен келдим. Мен сегизинчи А класста окуйм. Жылда ушундай ар кандай адамдарга жакшылык кылып, подаркаларын берип, ушинтип өткөргөнгө чоң ыраазычылык билдиребиз. Биз да ушуну көргөнү келдик. Жаңы жыл абдан жакшы өтүп атат. Жаңы жыл бизге жакты. Майрамдык саамалыкка катышкан шаар башчысы Мураталы Тагаев балдарды жаңы жыл майрамы менен куттуктап, аларга ден соолук, окууларына ийгилик жана кең келечек каалады. Аны менен бирге чакырылган балдардын эч бири көңүл жаздынында калбай, атайын белектер даярдалганын айтты. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин кичинекей досторубуз, урматтуу балдарым, урматтуу кыздарым! Жылына, Кудай буюрса, биз ушул балдарыбызга тийиштүү деңгээлде көңүл буруп, балдарыбыздын көңүлүн көтөрүп, шаарыбыздагы, жалпы шаарыбыздын жарандарын көңүлүн көтөргөнгө биз аракет кылып келебиз. Андыктан ушул келе жаткан жыл бир ийгиликтердин, жакшылыктардын, 2019-жылы иш жүзүнө ашпай калган кээ бир аруу тилек, ой максаттар болсо, ушул жерде турган инсандардын баардыгына мен тилейт элем, каалайт элем: келе жаткан 20-жылы, Кудай буюрса, баардык аруу тилек, ой максаттарыбыз орундалсын. Мында келген балдарга Барпы драма театрынын өнөрпоздору тарабынан жомок каармандарынан театралдаштырылган чыгарма тартууланып, ыр бий жана кызыктыруучу оюн зооктор менен коштолду. Кол кылаңыздар, кала бермели жигиттерден, кол кылаңыздар. Жаңы жыл мероприятиясына неберем экөөбүз келип отурабыз. Мына быйыл экинчи жыл чакырып атышат. Аябай чоң рахмат. Уюштуруулары аябай жакшы, балдардын маанайы жакшы. Соцзащитадан дагы бизге постоянный жардам берип турушат, карашат. Аябай чоң рахмат. Ушу Кыргызстандын ичиндеги ушундай майып балдарды көңүл бөлүп карагандарына аябай чоң ыраазыбыз. Ырларды, жомокторду аткарып берип атышат. Замело метелица город мой, по дорогам стелится пеленой. Нравятся морозы ей еще как, и румянец розовый на щеках. От зимы не спрятаться, не сбежать, значит, будем елочку наряжать. Апельсины, яблоки, ананас спрячем потихонечку про запас. Новый год. Белгилей кетсек, Жалал Абад шаарынын жергиликтүү бийлиги бул жылы 500 балага майрамдык белектерин тапшырып, жаңы жылдык маанай тартуулады. Ага жалпы 250 000 сом акча каражаты бөлүнгөн. Нурайым Турдумаматова, Бийбек Жумабаев, Жалал Абад шаары.